Сиздер менен иштегениме тагдырыма ыраазымын. Мен силерге үмүт, дух берейин деп келгем. Бере алдымбы, аны өзүңүздөр билесиздер. Кыргызстандын билим берүү системасы өтө оор абалда. Аны 6 айда көтөрүш өтө кыйын, аны Элдик Жолдубаевич айтты. Бирок ошол 6 айда мага ишенген президентке, Акылбек Үсөнбаевичке, парламентке, билим коомчулугуна, мыйзам жазышкан баарыңарга чоң рахмат. Бул менин өмүрүмдөгү бир унутулгус барактар. Ушу менен мен бешинчи жолу мамлекеттик кызматтан жумушка турууга туура келип атат. Эң негизгиден мен сиздерден убада алгым келет. Биз баштаган ишти улантабызбы? Эңириде могу китепти Аркарбек аягына чыгаргыла, 1 278 000 учебник чыгарышыбыз керек. Экинчиден, эмдиги жылы, мына быйыл 2 баллга көтөрдүк, эмдиги жылы 3 баллга, 125 баллга орточо баллды көтөрүшүбүз керек. ОРТнын суроолорун оңдоп келгенди жөнөп аттык эле, аны кылабыз баары бир. Үчүнчүдөн, ПИЗаны 25-жыл, ал ким министр болбосун, бул мамлекеттик парыз. Силер аны мамлекет ошол даярдыкта жүрүш керек. Эң негизгиси, Эл Жолдобаевич, бизде иштегендердин негизгиси профессионалдык квалификациялык деңгээли жетиштүү.